Кыргызстанда биринчи чалбайбызбы. Мына биз менен эле параллельно башка офистерде телевизордон көрүп, Отунбаева, Текебаев деген Кыргызстанга атак даңктуу президент болгон, атасы болгон, энеси болгон адамдар конституцияны талкуулап, биз эмне үчүн кирбей калдык? Садыр Нургожоевич эмне үчүн киргизбей калды? Эмне үчүн башкалардын баарын, өздөрүнүн баарын кошуп атышат деген сыяктуу да, киргизип алып, эмне үчүн талкууланга акысы бар деген сөздөрдү айтып, бул толугу менен айтып, мына беш алты айтып кетейин. Мына конституциянын иштери бар, долбоору, мыйзам иштеп чыккан туура эмес, мыйзамсыз. 80 депутат болбой калды. Булар тем более суроо күтүп калган, туура эмес. Минтип иштеп чыкканга силердин акыңар жок деп атат. Экинчи, бул конституция кан болуп калды, кан. Анан бул атамандык башкаруу болуп калды деп айтып атат. Себептери айтып атат, бул конституцияны вообще алышыңар керек. Комитет тарап кетти, тарап кетти, жолугула дейт. Бекешев деген да, Дастан деген жигит айтып атат, мен дейт, кол чогултам дейт, бүт барып пикет, митингдерди чыгарабыз дейт, эч ким бул конституцияны баспасын, эч ким булар менен сүйлөшпөсүн, ушундай деп. Кыскасы, баардык нерселердин баарын айтып катуу сындап атат. Ошон үчүн мен сиздерге сунуш кылам, урматтуу, уважаемый адамдар. Мисалы, алардын айтканына мен кошула албайм, бирок эки негиз бар. Кошула турган эки үч нерсе бар. Биринчиден, ошолордун катарында, ошолордун дагы баардык конституция эмне? Конституциялык келишим да, коллективдик келишим. Жалпы макулдашка келгенде эле катмайбы? Ушул эң эгерде биз бияктан болсо 200 киши бияктан талкууласак, алар тууралуу тияктан талкууласак, тигилер тияктан талкууласа, анан чыгарса, экиге бөлүнсө, пикет, митингдер болсо, бул жакшылыкка алып келбейт. Ошон үчүн мен ойлойм, ошондой алардын дагы керек дегенде, бирок алар туура эмес кылат, келип катышып, пикирлерин айтса болот эле. Бирок андай болбой атат. Ошон үчүн алардын өкүлдөрүн киргизип койсо, дополнительный же башка, мындай эки жакта туруп алып, монолог кылбай, отуруп алып, мына диалог кылып сүйлөшсөк, мондай ошондой отурса, аталар отурса, энелер отурса, суроолор берет. Ошол эле Текебаев айтат эле: «Ай, сенин конституциянын аркасынан 38 миллион кетип айланайын, канча чөнтөгүңөрдүн баарын толтуруп атасыңар, канча өкмөттү, Кыргызстанды чайкап атасыңар, ушул абалга келип келдиңер, 6 ай бери иштеп, анан кууп чыгасыңар пенделер бар. Эмне ушул партиялык эмне кылды? Бизде президенттик да болгон жок, Бектосун мырза туура айтат, парламенттик да болгон жок, ушул партиялыкта туруп атат», деп айтат эле да. Ушинтип азыр эки жакта туруп атат.